Жеңишбек Шермаматович камкордук көрсөтпөгөндө жана күнү түнү Ош ТЭЦтин сонун коллективи иштебегенде, менин мектебим жылыбайт эле. Бүгүнкү күндө бул жакшы адамдардын, алардын эмгегинен ырахат алуудабыз. Бул үчүн биз аларды сыйлайбыз жана сүйөбүз жана аларга чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Саламатсыздарбы, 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 кандайсыз? Саламатсыз. Кандай, жакшысызбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Аба, кандай, жакшысызбы? Кара, алыңыз, алыңыз, мына бар бизде. Бисмилля. Подача 58-60 берип атат. Обраткаңчы? Обратка жүзү 57. О, отлично. Ушул жалпысынан 242 точкасы ташып менен коюлду. Мурунку таштар, батарейкалар биякта. Ооба. Мектеп мына ушундай, жанагы мына көтөрсөңүз, Сомек Калматович, мына ушундай бул печка, э? Печка электрический. Электрический печке бул. Бул кайсы жылы курулган, билбейм, мына карасаңар. 20 жыл. Ооба, ушундай печке менен мурда жылуулук менен камсыз болгон мектепчи. Мына баары булар мусор да, мына көрдүңөрбү? Ысыбай деле калган да. Ушу менен мектептер ысытылган. Мынакей жылуу, баардык эмелерде жылуу. Сонун болуп калдыбы, жыргап эле калыпсыңар, э? Столица болуп калды, столица. Кана, эме көрүп коелучу. Аябай сонун. Ну, шикарно, шикарно. Саламатсызбы, жеке? Ой, саламатсыңарбы, балдарым? Кандайсыңар? Саламатсызбы, жеке? Отура коюң, отура коюңуз. Кабинетибиз аябай жылуу, рахмат сизге, бизди. Иштедиби, сонун болуп калдыбы? Сонун. Эй, мынакей. Камсызданганыңыз үчүн. Терезени ачып коюпсуңар. Сау атабыз. Да, мына. Жакшылыктарга болсун, мынакей. Отургула, балдарым, отургула. Кайсы класс, жеке? Биринчи А класс. Биринчи А класс. Кайсы сабакты өтүп атасыз? Алиппе. Алиппе? Ай. Тамгалап кайталат. Макул, жакшы. Жакшы окусуңар, э? Макул, жакшы окугула, балдарым. Рахмат, агай дейбиз. Саламатсызбы, кандайсыз? Эң чоң кабинеттерибизден бири. Ай. Эң чоң кабинеттерибизден. Жылуулугу аябай жакшы. Ай. Ой, здравствуйте, здравствуйте, присаживайтесь. Как дела, Эжеке? Хорошо. Как учимся? Отлично. Какой класс? Четвертый класс. Четвертый класс. Какой урок? Сейчас чтение. Чтение. Молодцы, молодцы. Да, в кабинетах тепло уже. Тепло. Да? Очень. Даже, можно сказать, мы разделись уже. Все Молодцы. сняли костюмы даже ребятам уже. Жылы болуп калдыбы, балдарым, классыңар? Сонун болуп калдыбы? Ай. Что надо сказать? Ай, молодцы, ребята. Уже тепло, да, куда каласа, э? Тепло, уютно, а то все время мерзли, да, холодно было. Вот видите, все классно. Аж двери открыли, окна приоткрыли, да? Мы немножко проветрили уже. Ну хорошо, давайте, удачи. Хорошо учитесь, балдарым, э? Давайте, до свидания. Большое. Мына да аябай сонун болду, зор болду. Саламатсыңар, балдарым. Отура коюңуздар. Кандайсыз, агай? Жашоо жакшыбы? Кандайсыңар, балдарым, кыздарым? Маанай кандай, жакшыбы? Уже тепло, да? Окна приоткрыли. Силерди жакшы окусун деп, мына Кудай кааласа, эме жылууңарды оңдоп бердик. Мурда эскилиги жетип те мектеп курулганда жанагындай электрический бетонный жылуулугуңар бар экен, отопление. Ал уже не модно, ысыбайт. Все время мерзли, э? Үшүп аттыңар беле? Ай, мына Кудай кааласа, эми тепло. Сонун буюрса. Да. Сөз бар экен, агай. Бирге жүрөм эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилди кандай жакшы көрсөм да, эне тилим сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Саламатсызбы, урматтуу мэр. Биздин мектебибизге күтүңүз кирди, күтүңүзгө кошуп кутмандуулук кирди. Саламатта болуңуз. Рахмат, уулум, рахмат, чоң рахмат, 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 рахмат. Отура коюңуздар. Азамат, кыздар, молодцы. О, мынакей, сонун болду. Здравствуйте, дети. Присаживайтесь. Смотрите, как у нас жарко, Да. даже тепло. И просто мы рады. Спасибо вам огромное. Желаем вам здоровья, долгих лет жизни. Рахмат, эжеке. Чоң рахмат. Присаживайтесь, Спасибо. Дети, присаживайтесь. Как тепло стало, да, дети? Да. Ага. Это первый класс, да, эжеке, была? Да, второй класс. А, второй класс. В том году тоже учились, да? Да, учились. В том году холодно было? Да. А в этом году как? Вот они сейчас потеют, да? Вам жарко? Что нужно сказать? Молодцы. Хорошо. Ладно, эжеке, до свидания. Спасибо вам огромное Уважаемые еще раз. Дети, хорошо учитесь. Молодцы. Я вами рады. Горжусь. Мы рады, мы гордимся вами. Рахмат, эжеке. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жүзү сынап калган алыстан көзгө элестей. Сабыры күчтүү, сынбай турган, жаштарга күч кубат улай турган, жол көрсөтүп ар бир жанга, көйгөйлөрдү жеринде чечип турган. Жеңиш апам Кыргызстандан чыкканда, Жеңиш атын мамлекеттер укканда, карап көрүп ар бир кылган иштерин, бүт мамлекет биздин мэрге суктанды. Биз мэр келеді деп, байгенде костюмда, салютный зор адам келеді деп күтіп отырамыз. Бұяқтан жөп жөнекей, кәдімгідей кішіпейіл шынымен адам кіріп келіп жатады да, мэр деп. Спорт залдарымызда вообще отырыш илажы болған жоқ. Бұны шу жөнекей, жөп жөнекей марка жазып қойдық, айтқан сөзі менен атқарған іші дал келген мэр шу ішті ozgina fursatda, bir oyni ichida shunday atqarib berdi. Bunday ishni ancha muncha jetakchi atqara olmaydi. Но siz aytgan so'zingiz ustidan chiqadigan haqiqiy jetakchi ekansiz. Umringiz uzun bo'lsin, densog'lig'ingiz chin bo'lsin. Bu yerdagi 2000dan oshiq o'quvchini ota enasi, 2000dan oshiq o'quvchi, 100dan oshiq kollektiv, barlig'i sizga o'zini rozichiligini bildiradi. Урматтуу ата энелер, мына толкунданып, өзүбүз да ишенбеген иш болду. Мына 20 күндүн ичинде ушу жылытуу системабыз толугу менен борбордук жылытуу системасына толугу менен өттү, кошулду. Мектебибизде анчалык ысыйт деп ойлободук эле деп, кечээ мугалимдер терезелерди ачып, бирден баягы жилеткаларын чечип, баягы сүйүнүп отурушту. Ата энелер хам ыраазы. Бетлери кызарып. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Толкунданып отурду азыр баардыгы. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Урматтуу ата энелер, урматтуу мектеп жааматы, мына азыр сиздердин жүзүңүздөрдү көрүп, кубанычыңыздарды көрүп, мен мына тең бөлүшүп отурам. Эжекем айтып кетти, ушул жерде, Чолпон мектебинде 18 жылдан бери жылуулук болгон эмес дейт. Ошол жаңы келгенде бир 4 жыл жанагындай обогревательдер, жылыткыч тең коюлган болчу, ал да 2-3 жылдан кийин иштебей калды. 18 жылдан бери жылуулук жок болчу. Холодильник дедиңизби, эжеке? Холодильник болчу бул жер депчи. Эми мына, Кудай кааласа, биздин мына мэриянын жардамы менен, биздин жетекчилердин жардамы менен, Кудай кааласа, мынакей татынакай центральный борбордук жылуулук уланып, мынакей мектебибиз көркүнө көрк кошулуп, шаңда шаң кошулуп калды десек, мен жаңылышпайм. Урматтуу мектеп жааматы, азыр мынау сиздердин театралдашкан представленияны көрүп, аябай мындай жүрөгүм толкунданып, өзүм ушундай суктандым. Анткени бул Чолпон өзбек тилиндеги мектеп, бирок мамлекеттик атрибуттарды, мамлекеттик стилди биринчи орунга койгон, биринчи орунга. Мына мына мектептин астанасын, босогосун аттагандан баштап баардыгы кыргызча атрибуттар, мамлекеттик стиль биринчи орунга коюлуптур. Өзбек мектептигине карабастан, баардык мектептин жааматы кыргыз тилинде, чогулуштар кыргыз тилинде, калган документациялар толук кыргыз тилинде алып барат экен. Эжеке, силерге чоң рахмат. Урматтуу, мынакей, өзбек класстарыбыз бар дейт, кыргыз класстарыбыз бар, орус класстарыбыз бар дейт. Мына бул баардыгы ушундай мамлекетти сүйгөндүктүн белгиси, элин, жерин сүйгөндүктүн белгиси. Мынакей, эжекебиз аял киши болуп карабастан, мынакей, өзүнүн ушул жана патриоттук сезими менен ушунчалык мектепти кармап, жок, биз ушул эмеде, Кыргызстанда жашап тургандан кийин кыргыздын салтын, даңкын чыгарышыбыз керек, тилин чыгарышыбыз керек деп. Мына, эжеке, сизге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, эжеке, өмүрүңүз узун болсун. Урматтуу коллектив, сиздерге чоң рахмат. Анда, урматтуу ата энелер, урматтуу мектеп жааматы, мен сиздерге курук келбей, эки татынакай интерактивный доска биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин атынан Чолпон мектебине белек. Уруксат берсеңиздер, директор эжекебизге, Дилфуза Сулайман Жановнага тапшырып коелу белекти. Тууганым. Рахмат, рахмат, чоң рахмат, рахмат. Күтпөдүк эле. Рахмат, рахмат, күтпөдүк эле, рахмат. Ушунча ушул эң чоң эле жылытуу системасы болду. Рахмат. Урматтуу ата энелер, урматтуу мектеп жааматы, эми кудай кааласа, жанагы чөжөнү күздө сана дейт го. Эми результатты кудай кааласа көрөбүз эми кандай болор экен. Катуураак иштеңиздер эми. Рахмат, кулдук болсун, жакшы тага берсин.